Aktivistler жолуга каршы чыккан депутаттын кетүүсүн талап кылышууда. Буга сиздин ой пикириңиз кандай? Албетте комментарийге жазып, бул видеонун астындагы үйдө караган бармакчаны басып коюңуз. Ошондо гана сиздер дүйнөлүк жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Кыздарга хиджаб менен мамлекеттик мектепке келинүү тыюу салынсын деп сурап жатат. Себеби биз өлкө светтик өлкөбүз. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу кыргыз эли. Чындыгында биз добуш берип шайлаган депутаттар Жогорку Кеңешке жумушка келгенден кийин коомчулуктун, элдин, мамлекеттин кызыкчылыгын колдой турган, элге пайдалуу иштерди кылыш керек эле. Бирок тиге каршы кээ бир депутаттар ал жака баргандан кийин элди экиге бөлүп жарып, элдин мыйзамдуу укугун бузуп жатат. Тактап айтканда, Малиев Арсланбек аттуу депутат кыргыз мамлекетине буга чейин дагы зыяндуу иштерди жасап жатат. Буга чейин Куранды бурмалап, хиджабка асылып, жана ошондой эле казинону колдоп келген. Азыркы учурда хиджабка асылып, монтураган эже карындаштарыбыздын укугун тепсеп жатат. Бул Малиев депутат конституцияга, динге системдүү түрдө кайта каршы чыгып келет. Биз мыйзамдуу өлкөдө жашайбыз. Бизде баш мыйзамыбыз конституция. Ал жакта бул тууралуу эмгеп жазылган. Кыргыз Республикасынын конституциясы 24-берене эч ким жынысы, расасы, тили, майыптуулугу, этностук тандыгы, туткан дини, курагы, саясий же башка ынанымдары, билими, теги, мүлктүк же башка абал ошондой эле башка жагдайлары боюнча басмырланышы мүмкүн эмес деп турат. Билим берүү жөнүндө мыйзамды карасак, 3-беренеде билим алуу укугу дейт. Кыргыз Республикасынын жарандары жынысына, улутуна, тилине, социалдык жана мүлк абалына, ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрүнүн чектелгенине, ишинин түрүнө жана мүнөзүнө, дин тутуусуна, саясий жана диний ынанымдарына, жашаган жерине жана дагы башка жагдайлар карабастан билим алууга укуктуу. Урматтуу депутаттар, силерди эл шайлаган, силер элдин кызматындасыңар. Ошол үчүн эл сурабайт, эл талап коет. Эл өзү билет, кимди коет, кимди шайлайт, кимди мөөнөтүн узартарын, кимдин мөөнөтүн жеткизбей, кетирерин дагы эл чечет. Ошондуктан Малиев Арсланбек аттуу депутатка мандатын тапшырышына кыргыз элим кол чогулуп баштады. Элди бөлүп жарган Малиевке окшогон депутаттар Керек эмес. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер. Сиздер үчүн Москва, Казакстан кирди-чыкты кызматын сунуштаймын. Айдоочулар көп жылдык тажрыйбага ээ. Сиздердин талабыңыздарга жооп берет деп ишенемин. Каттамдар күн сайын Проспект Мира метросунан жолго чыгышат. Байланыш телефондору 7926 383 97 97. Экинчи номери 7926 920 51 51.